Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, амансыздарбы, биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жалпы жамаат. Биз бүгүн, туугандар, Ноокат жергесине келдик. Ноокаттын Кыргыз Ата айыл аймагы, Көтөрмө айылында жүрөбүз, туугандар. Мыктыбектин бир мыкты аты сатууга чыгып атат. Кайман аты Афсона деген жылкы экен, туугандар. Азыр бул аттын тектүүлүгүн сурап, Мыктыбектен маалыматты алып, достор, силерге жеткирели. Мыктыбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиңиз, ака. Жакшысызбы? Кандай? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Кудайга шүгүр. Бүгүн өзүңүн багып жүргөн атыңды сатууга чыгарыпсың, а? Кудай кааласа. Кудай кааласа, аттын толук маалыматын биздин көрүүчүлөргө жеткирсең. Атты минип көрөлү, баардыгын көрөлү, ага чейин мына үстүлөрүн тартып, бир маалыматты бере берчи, Мыктыбек. Бул каяктан келген ат? Муну биз 2 жашында ошол өзүбүздөн эле Ноокаттан, Жаңы Ноокаттан алганбыз. Азыр биздин колубузга келгенине 2,5 жыл болду. 2,5 жыл болду. Ооба, 2,5 жылдан бери өзүбүздө. Ошондо канчага толду бул ат? Ушу жазга 5 болсо керек. 5. 5 жазга. Эки асый болот экен да? Эки асый. Ошондо кунандан өткөн маалда келген экен да? Ошол 2 жаш деп берген да бизге. Кандай аттын линиясынан, кандай тектүүлүгү бар бекен аттын? Бунун атасы бир чоң ат экен, бул Тажикстанга сатылыптыр, бою дагы өтө чоң. Азыр ошо Тажикстан Афсана деп чабылып жүрөт. Афсана, ошон үчүн Афсана болуп калыптыр да. Ошонун эмесине баласы полный куюп койгондой окшош. Кашкасы деле. Кашкасы, аркаңкы эки туягы ак, аныкы делечи. Сүрөтү барбы ошо? Сүрөтү бар, видеолору бар. Чабылып жүргөн. Чабылып жүргөн видеолору бар. 5 миллионго. Ошонун баласы деп биз Жаңы Ноокаттан алып келгенбиз. Эми кандай тарбияны өзүң бердиңби? Ооба. Өзүбүз. Такшалдуу тарбиясы. Жакшы, кудай кааласа, жакшы. Ооба. Улактарга чабытасың? Улактарга чабытабыз. Өзүбүздө мына Дайыр ака чабытат анча мынча. Дайыр палбан чабат? Дайыр палбан. Бою? Так. 70ке чамалап барат окшойт. Ооба. Бир 68ге жооп да. 68ге жооп экен, ошо 70ке барып калышы мүмкүн. Мына, достор. Жооноро баштап турат, а? 5тен кийин. Эми жооштугуна жооп бересиңби? Жоош. Жаш бала деле карай берет. Жаш бала карайт. Буттары таза. Буттары таза. Ошондо бунун породасы кандай болуп калат, Мыктыбек? Мунун породасын точно билбейт экенбиз. Чоң аттын каны экен да. Ооба. Бир жетелеп бастырып койчу. Жүдө. Жүрөгү кандай, жүрөгү? Кирип чыгышы, галага кирип чыгышы сон топко. Ооба. Вообще кайтпайт. Кайтуу деген немеси жок. Жок. Токуп атканда жоош. Ооба. Афсана. Афсана деген өзү эмнени түшүндүрөт экен? Ана бир токуу анда мынияка минип көрөлү, а? Ооба. Суутtu кандай бердиң? Сууту жакшы келе элек, Замир ака. Эч кол бошоп, кол бошобой биз дагы. Иш менен жүрөт экенсиң. Иш менен. Атам өзү эле карайт. Атаң карайт. Мен анча мынча минип. Өзү жоош бакса бу? Караганга. Караганга жоош, а? Жем чөп салып атканда баягындай кошкуруп неме болбойт? Жок, андай ош эмеси жок. Токуганды. Эми бардыгы эле ошондой да, а? Кажынып. Мен дагы жаштыгымда чапкан элем, азыр карып калып. Так. Азыр только карап коет экенсиз балаңыз атын, а? Жок, барып келеге сала берем. А, сала бересизби? Кече Кара Ташта өзү салды. Кара Таштабы? Кондугастардын ичине салдым. Берип келдим, бийде. Мындай неме болбоду? Жок. Жалтанып атка кайтты деген жок, а? Кайтпайт. Кайтпайсыз. Афсана, эми Афсананын туягында айыбы жок, а, мыкты? Жок, вообще таптаза. Таптаза. Анда азыр минип. Бир эки дебеленген жери бар кече улактарда. Эми ал жебеленген, ол жөн эле баягындай жаракат эмес да. Эми ал кайра кайта турган нерсе. Баягы оорулары жок дегеним, а? Жок, оорусу жок андай. Оорулары жок. Мына, достор, Афсона кеңири талаага чыкты. Талаадан тартып, азыр бул Афсонанын так маалыматтарын силерге айта берели. Ушул жерден кыска кыска кылып чаптырып дагы көрөбүз. Сууту канча пайыз азыр? 50 эле пайыз азырча. 50%? 50 эле пайыз. Мындай. Бирок чапса болот. Кирип чыгарып көрсөтсө болот, э? Ооба. Убактардачы тарбиясын жакшы бергенсиң. Тарбиясы, кудай кааласа, жакшы. Мындай кагып кагып, бир эки жака буруп, неме болуп көрчү. Зарда бар. Так. Баягындай гамаш немеси жок экен? Жок, андай жок. Ушул жерден эки жака бурчу дагы. Бияка. Так. Жакшы. Адамды теп тиштеп андай кылбайт. Жок, вообще андай адат жок. Улакка киргенде аттын алдын көтөрүп неме болбойт, а? Жок, андай адат жок. Афсона мына. Бу жактан эми жакындан көрсөтүп коелу. Аттын дыханиясы, тарабы жакшыбы? Дыханиясы сонун, тартың. Кабактарын көрүңүздөр. Аттын туяктары. 68 бою бар экен да? 68, өзү 70. Нары басып койгун. Чапкаяктарын көрөбүз. Мыктыбек, бир кыска кое берсең, кандай болот? Болот, анадан өйдө. Нарактан өйдө кое берген. Андан кийин, достор, биз баасын угалы. Так. Ошол жерден кое берер. Болду. Достор. Ооба, буну үйүргө койбодуңарбы? Үйүргө коюлбады, а? Өзү баягындай айгырлыгы кандай? Немеби мындай? Бээлерди көргөндө Böyle урунбайт. Бөлө урунбайбы? Атта кичинейт. Кичинейт, э? Кою өзү кулун ала турган экен да бул. Сатканга туура келип атат. Ооба. Мыктыбек, буну канча деп атасың? Ака, жакын эле 7000 деп атам. Жакын жер эле. Ооба. 7000 доллар экен да? Ооба. Кудай кааласа, ким алса дагы уят кылбайт. Уят кылбайт, а? Уят кылбайт. Ат жакшы, а? Ат жакшы. Аттын айыбы жок. Алган адам барака табабы? Кудай кааласа. Номериңди айтып койсоң, Мыктыбек. 0999 0999 44 04 05. 44 04 05, а? Ооба. Ушул номерде WhatsApp'тар бар, а? Ооба, бар. Афсона. Эми дагы башка кандай өзгөчөлүктөрү бар аттын эми? Өзгөчөлүктөрү. Кудай кааласа жакшы дедиң. Кудай кааласа жакшы, уят кылбайт. Уят кылбайт, а? Чабып көрсө дагы боло берет. Андыктан, достор, көтөрмөдөгү Афсона ушул ат болду. Номерди экранга жазып койдук. Соодаңа береке болсун, анда, Мыктыбек. Рахмат, сиздин ишиңизге ийгилик. Чоң рахмат.